Саламатсыздарбы? Апамдын тамактары каналына кош келиңиздер. Бүгүн биз жөнөкөй самсанын рецепти менен бөлүшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Эң алгач сливочный майды салып, артынан жылуу сууну куйдук. Чай кашыкта түздү салып, лопатка менен жакшылап бирдей массага алып келебиз. Даяр болгон соң эми үстүнөн унду салып, камыр кылууну баштадык. Ар дайымкыдай эле унду аз-аздан салып, баарын бирден салганга болбойт. Аз-аздан салып, отуруп, камыр кылабыз. Эми лопатканы алып коюп, колубуз менен жакшылап камыр кылып алабыз. Колго жабышпай тургандай болуусу керек. Эми үстүн жабып, жылуу жерге тыныгууга коебуз. Эми камыр даяр болгучакты начинкасын даярдайбыз. Пиязды алып экиге бөлүп, майдалап салабыз пиязды. Начинка дегенибиздин себеби бул элге түшүнүктүү болсун деп айтабыз. Түшүнүп коюңуздар. Даяр болгон пияздын үстүнө чай кашыкта туз, кара мурч салып, колубуз менен жакшылап пияздын сыгып алабыз. Артынан фаршты салдык. Дагы өсүмдүк майынан кошуп, жакшылап аралаштырып алдык. Мынакей фаршыбыз даяр болду. Эми камырды алып, бирдей бөлүкчөлөргө бөлүп салабыз. Камырды зубала кылган соң үстүн жаап коебуз. Бирөөсүн алып, ундан сеуип, жаяууну баштайбыз. Жука кылып жайып алган соң, үстүнөн эритилген сливочный майды тегиз кылып сүрүп алабыз. Сүрүп бүткөн соң үстүнө камырды коюп, анын үстүнөн дагы майды сүрүп, ушинтип биринин үстүнө бирини кылып жасап, эң акырында видеодо көргөнүңүздөй кылып томолоктогон камырды бирдей кылып кесип алабыз. Үстүнөн бир аз басып, колубуз менен жалпайтып койдук. Эми камырдын ар бирин томолоктоп жайып алып, фаршты салып, 3 бурчтук кылып, түйүүнү баштадык. Самсанын бетин кооздоо үчүн жумуртканын сарысына 1 аш кашыкта сүттү кошуп, аралаштырып, самсанын бетине сүрүп алдык. Кааласаңыздар, жумуртканын сарысына деле боло берет. Самсанын бетин кооздоо үчүн дагы сейдан наны менен кунжутту аралаштырып, кооздоп алдык. Жасап көрүңүздөр, аябай даамдуу болот. Досторуңуздар менен бөлүшүп коюңуздар, подписаться кнопкасын басып коюңуздар. Саламатта калыңыздар.